трансплантология центрінің 5 этаж, подвалымен 6 этаж имараты құрылады. 250 койкалы операционный болот. Трансплантация органы болғандан кейін 3 бұл жерде отделение болот. Бүйрек алмастыру, бор алмастыру и костный мозг алмастыру. Ошол эле кезде бул жерде куруп атканда баардык условиясы менен болот, Кудай буйрса ушул жерде дагы жүрөк алмаштырууга отделениени куруп атабыз. Акчанын баардыгы биз реформа кылып экономия кылган Минздравтын эле акчасынан. Бюджеттен же башка жактан акча алган жокпуз. Бүтөбүз 31 декабрга бүтөбүз 25. Орган алмаштырганда ичиндеги оборудованиялардагы, ичиндеги өзүнүн баягы операционный палаталардагы, коридорлордагы өзүнчө мындай требование требует этет. Ошонун баардыгы каралган.